Сагын Алымкулов көп жылдардан бери Бишкек шаарындагы Панфилов көчөсүндө жайгашкан 203 үйдө үй бүлөсү менен жашап келет. Айтымына караганда, бул үйдө жашоо бир аз кооптуураак. Себеби тазалык бөлмөсүндөгү жылт тышка чыгып кетпейт. Мунун кесепетинен үйдүн шыптары көгөрүп, адамдын ден соолугуна зыяндуу жагымсыз уулуу заттар пайда болот. Мынау менин терезем. Строительный нормы и правила боюнча бул вентиляционное окно деп коет. Мол ванный комнатадан бүт нымдын барын чыгара турган терезе болчу. Эми болсо ар жакта тетиги терезени көрсөңөр, менин кошунамдын үйү уже. Именно жилой үйү. И ошон үчүн вентиляция жок, мен бүт эмелердин бары плесень болуп зыян болуп эметип атат да жаман. Ооба, эмне болуп кетти деп түшүнбөй калдыңызбы? Анда сөз башынан болсун. Сагын Алымкулов жашаган батир үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Ал эми анын кошунасы Мекти Асадулаевдин батири болсо, биринчи кабатта. Асадулаев алгач ал кошунасынын уруксаты менен үйүн кеңейтүү үчүн бир бөлмөлүү жерди коштуруп курулуш жасайт. Бирок ал муну менен эле токтоп калган эмес. Андан ары бош турган аймакты көздөй курулуш ишин баштап, 3 кабаттуу үй салдырууга жетишет. Учурда алдыңкы 1-чи кабаты адамдар тамактануучу жайга айланса, ал эми 2-чи, 3-чү кабаты жатакана. Мындан улам Сагын Алымкуловдун батиринин тазалык бөлмөсүнүн терезеси жабылып, ыңгайсыздыктарды алып келет. Могу 2-чи таштагы квартираны сатып алгам. Кошунам болсо где-то бир 4-5 жылда где-то бир 2011 жылда алган. Андан кийин мага келип бир суроо менен кайрылды эле, что бир этаж пристройканы салып атты эле тиги ылдый жагынан. Макул, бир этаж пристройканы салып алсаң болот деп мен каршы болгон эмесмин. Бирок по факту 3 этаж үйдү куруп алды. И плюс мынау жерде сөз вообще болгон эмес. Бияка уруксат вообще берген эмесмин. Бирок мынакей салып алдым буягын дагы. Сагынбек Алымкуловдун айтымында курулуш иштери эч кандай нормаларга жооп бербейт. Алса курулуш стандарттарына ылайык бир үй менен экинчи үйдүн аралыгы сакталып салынууга тийиш. Бирок бул жерде андай эрежелер сакталган эмес. Эгер жер титирөө болуп кете турган болсо, толук түрдө жанаша жайгашкан эски үйдүн дубалы кулап калуусу мүмкүн дейт. Эми эң эмес жаман жери, что бул үй пристройка деп койду, бирок пристройка үйдүн основной үйдөн чоңураак болуп кетип атат да. Бул 2 этаж болсо тиги 3 этаж. И ортосунда сейсмошов деген нерсе болуш керек. Ал строительный норма и правила боюнча обязательно 2 бөлөк үйдүн ортосунда обязательно сейсмошов деген болот. Потому что жер титирегенде бөлөк мындай болуш керек да. Бирок биякта сейсмошов деген жок. И негизи орусча айтканда не дай бог мынагы жер титиресе, то естественно эскирээк үй батыраак сынат да. Аны получается, что менин үй бүлөмө опасность болуп. Мындан улам үй бүлөсүнүн коопсуздугунан тынчсызданган жараныбыз бул туурасында сотко да кайрылган. Райондук сот менен шаардык сот курулуш иштери мыйзамсыз алынган деген тыянакка келишип, анын пайдасына чечип берген. Бирок чечүүчү инстанция болгон жогорку сот ишти мөөнөтөтүп кеткен деген жүйө менен ишти токтоткон. Срок исковой давности мен өткөзгөн эмесмин да, ошентип ойлойм мен, потому что алар срокторду мен жанагы разрешениянын номерин билип туруп ошондон санап атышат да. Бирок разрешение номеринде жазылган эмес да, эмне деген разрешение, канча этажга разрешение, анан бир номери кыйшык болду деп сотко кайрылбайм да. Ошон үчүн мен архитектурага кайрылгам, мага ошол разрешение берип бергиле, мен окуп көрөйүн деп кайрылсам, архитектура бирдеме тайна деп беришкен эмес. Анда сот аркылуу требование алып архитектуранын разрешениясын чыгарып ошону окуп и ошондон кийин мен сотко кайрылгам. То есть менин моюмча срок давности деген ал как раз могу разрешение окуп көргөндөн кийин ошондон кийин өтүш керек да. Жанагы номерин билип калгандан кийин эле андай деген болуш керек эмес.
Бирок анткен менен экинчи тараптын пикирин алууга да аракеттер болду. Алгач комментарий берүүгө каршы болуп жаткан үй эсинин уулу негедир камерадан чочулады. Айтор атасын чакырууга аргасыз болду. Байке. Асалам. Мынаты болду, мынаты болду. Айтсаңыз, бул үй негизи кандай ассоциация? Сиз кандай жооп берсеңиз? Керек азыр, керек болсо керек. Сизди айтпады хозяин. Жок, мен баласы достор, хозяин. Нет, я не хозяин же. Баласы болсо мен хозяин. Хозяин. Жок, сиз ушакта жашайт дебеди? Мен жакта жашайм. Башка жерде жашайм. Жок, атаңыз кагып турган экен макул. Бирок сизге жазылган эмес, сиз жашайсыз. Чакырып коюңуз анда. Арадан бир канча вакыт өтпөй, биз күтүп жаткан Мехти Асадулаев дагы келип калды. Анын айтымына караганда, курулуш иштеринин баары мыйзам чегинде жүргүзүлгөн. Муну тастыктоо үчүн ал тиешелүү мекемелерден алган кагаздарында көтөрө келиптир. Конечно, сохранили. Как можно без технических норм построить в центре города дом и все с нарушениями? Это просто невозможно. Значит, почему сосед мне с 13-го года таскает по всем судам все? Он хочет свой трехэтажный, трехкомнатную квартиру мне продать. Зачем я за ту цену, которую он хочет. У меня нет возможности покупать эту квартиру. Он говорит, если вы не будете покупать эту мою квартиру, то я вас снесу. Все больше никаких здесь нет проблем, ничего. А так все на законном основании. Ал ортодо эки кошуна ортосунда документтерге байланыштуу талаш тартышта жаралды. Дом отдельный, вот. Снимите вот это все, зазор. Вот это трещина, снимайте, зазор. Да? Вот это трещина. Да что вы вот говорите, если вы не трещина. Разбираете трещину и зазор? Вот. Ну это тебя не касается. Вот, вот, Паш. Вот, не до конца. Шкатурка. Видите как? Это то, что говорится, неравномерное проседание фундамента. Вследствие того, что здесь нету. Зазор дома. Вот, пожалуйста. Зазор. Вот зазор, видите? Это вот 5 сантиметров между вот это здание, между моим зданием. Там стоит пенопласт. Это так положено. Вы хотите, я по проекту вам покажу. Это по проекту все. Это не трещина. Вот это дом отдельно вот стоит на отдельном на это само. Как бы отдельный фундамент. Этот дом никакой там как бы нагрузка не дает другому старому. Так, еще какой вам этот? Ну, да. Все понятно. Да. Мына минтип мыйзам талаасында сүйлөшүп, бир пикирге келе албай калган кошуналар бири-биринин дарегине сын айтууга чейин барышты. Экспертиза показала, что это построено с нарушениями строительных норм и правил. А на то, законном основании. Если кого-то купил, то это не если значит, что вы закон хотите, на его стороне. Я никого не покупал. Здесь никто не продается, суды не продаются. Я знаю, я знаю. Ну такие вы можете. Я знаю, да, не продаются суды. Все. Почему суд должен? Ну, вот ради чего должен? Те ваши слова, которые вы кричали в городском суде о том, чтобы русские валите в Россию. Это может ваше это слово? Было? Да. Показать вам акт? А вы здесь мне кричали, вы откуда что? Взялись это? Что то, я, другое, что то я вы... Мои... У вас есть документ? Конечно, есть. Где покажите? СМБ я написал, покажите, вас же вызывали. Покажите. А что, это мало? Еще раз вас это... У меня есть акт. Нет, где еще вы... раз я говорю, и что вы... Написать еще раз женщина. СМБ, это же бумага, напишите, которую вы оскорбляли напишите. Нас здесь. Есть свидетели? Я напишу. Есть свидетели. Давайте так, не будем это разбирать, вам нужен, чтобы документ... Укук коргоочу Калича Өмүрәлиева мына ушуга окшогон иштер боюнча бир канча ирет сот отурумдарына катышкан. Анын баамында көп учурда соттор эмнегедир арыз берип кайрылган жарандардын пайдасына чече өрбөйт. Ошол себептен бул жерде дагы ошондой эле көрүнүш болуп отурат дейт. Өмүрәлиеванын минтип айтканынын жүйөлүү да себеби бар. Анткени ал эки кошуна ортосундагы талаштуу жагдай боюнча башынан кабардар. Үйдүн документтерин изилдегенден кийин көп каталар бар. Мисалы мыйзам боюнча ушу пристройканы кылыш үчүн архитектор проект, бул үйдүн архитектор проекти бар. Ошондон уруксат алыш керек. Бул Сталинка эски үй. Ошол жок. Экинчиден бул жерде бул көп кабаттуу үй болуп атпайбы? Ошондуктан бул жерде ушу квартиралардын ээлеринин чогулушу болуш керек, ошолордун чечими болуш керек. Ушу кишиге биз уруксат беребиз, биздин жерге, биздин үйдүн үйгө ушу пристройкасын жасаганга. Ал дагы жок. Ошондуктан бул жерде негизги фактыларды карабай эле сот
мөөнөтүңдү өтүп кетти, ошондуктан карабайбыз деп бул кишинин укугун, конституциялык укугун тебелеп койду да сот. Акыркы убакта шаарыбыздан көп кабаттуу үйлөргө жанаша салынган курулуштар көбөйдү. Аны көпчүлүгү кичине үй бүлөнүн ашканасы катары колдонсо, айрымдары кафе, магазин, аптека кылып ачып алгандары да бар. Бирок ал жерлердин түпкүрүнө келсек, так ошол аймактан магистралдык суу, газ, канализация түтүктөрү өтүүсү да толук мүмкүн. Эгер кандайдыр бир өндүрүштүк кырсык чыга турган болсо, көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочуларына терс таасирин тийгизет дешет укук коргоочулар.